Саламатсыздарбы, келиңиздер. Бул Жетинчи каналдын сайтынын кеңсеси. Бул жакта редактор, журналисттер отурат. Ал эми бул жакта техниканы караган айтишниктер, ал эми СММ. Технология доорунда маалыматты берүү, алуу ыкмасы да өтө өзгөрдү. Коом салттуу үн алгы, сыналгыларды интернет сайттарга, социалдык тармактарга алмаштырып жатат. Мындай замандын талабы менен эми Жетинчи каналдын көрүүчүлөрү да күнүмдүк жаңылыктарды, орчундуу окуя, маалыматтарды Жетинчи каналдын жеке расмий интернет баракчасынан көрүп, окуп, кабардар болуп тура алышат. 7tv.kg сайты кыргыз тилинде иш алып барып, интернет колдонуучуларын өлкөдө болуп жаткан эң маанилүү жаңылыктары менен ыкчам камсыздап, аны менен катар өзүнүн бир катар кызыктуу рубрикалары менен аудиториясын табууда. Мына, Жетинчи каналдын дагы 7tv.kg сайты ишке кирди. Иштеп баштаганына бул 15 күндөй болуп калды. Жаңы форматта. Ал эми сайт үч бөлүктөн турат: жаңылыктар, башкы бет, анын ичинде дагы кайра рубрикалар бар. Рубрикаларда, мисалы, «Жан дүйнө» деген, элдин армандары, ар кандай окуялары, ушулар жөнүндө жазсак болот. Технология бар. Бул ошол азыркы 21-кылымда өнүгүп келе жаткан жаңы чыккан технологияларды биз алып чыгып, элге тартуулайлы деп чечтик. 7tv.kg сайтына кирүү үчүн алгач Google платформасына сайттын дарегин жазып издейбиз. Издөөдөн чыккан «Жетинчи каналдын официалдуу сайты» деген бөлүктү басканыбызда сайтка кирүү мүмкүнчүлүгүн алабыз. Баракчадагы маалыматтарды үстүдө жүктөлүп турган рубрикаларына жараша тандап, окуп, кабардар боло аласыздар. Интернет сайттары — бул 21-кылымдын маалымат ресурсу жана бул ресурс өтө ыңгайлуу экени талашсыз. Учурда 3,5 миллион кыргызстандык дал ушул виртуалдуу дүйнөдө жашагандыктан, Жетинчи каналдын да өз продукцияларын интернет айдыңына жайылтуу муктаждыгы жаралган. Бул заман талабы. Биз өзүбүздүн көрүүчүлөрүбүзгө жалгыз эфирден эле эмес, андан сырткары ошол сайттан дагы биздин продукцияларыбызды, жаңылыктарды көрсөткөнү ушундай мүмкүнчүлүк жаратып беришибиз керек эле. Ошол биздин жетекчилик ошондой бизге эмени койгон, максатты койгон. Ошол максатында биз сайтты ачтык. Мындан тышкары, Жетинчи каналдын сайтынын элдик репортер кызматы да бар. Эгер интернет колдонуучулары актуалдуу сүрөт, видео маалыматка ээ болушса, 0777 20 55 80 WhatsApp номерине жөнөтө алышат. Андан сырткары 7tv.kgoffice@gmail.com электрондук дарек менен да байланышууга болот. Алмагүл Эркебай кызы, Көчөр Кубанычбеков, Жетинчи канал, Бишкек.